Бияка, бияка. Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Барыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Талас областы, Манас району, Семетейде там сатыкка чыгып атат, туугандар. Сиздер көрүп тургандай, общий аянты 25 сотик. Бунун точный мекен жайы Первый Майский көчөсү, туугандар. Анан ылдый түшкөндө бул жакта Садовой көчө экен, Садовой көчөсүнө жакын жайгашкан. Азыр сиздерге тааныштырып көрсөтүп беребиз үйдү, тегерегин, анан баасын, этегин айтабыз, туугандар. Көрүп тургандай, ушундай ворота зор. Бисмилля деп кирейик. Киргенде мына, буюрса, көрүп атабыз, бул жакта временка бар экен. Анан ушундай тобоккана болгонбу, бул сеткадан шылп ушундай экен бул жагы. Бул жагында дагы кенен место бар экен, шылп көмүр гана кылам десеңиздер, өзүңүздөр билесиздер. Анан бул мына чоң там, буюрса. Анан бул жакта ушундай навестери бар экен, туугандар. Сырты менен азыр бүт көрсөтүп беребиз сиздерге. Бүт мына жабылган навес, көмүр канасы, очок кана, бул жак, тапчан, баары бул жакта даяр экен, туугандар. Очок кананы да сиздерге көрсөтүп берейин. Мына, буюрса, сонун жерге салынган экен очок кана. Анан келген кишилер дагы ушул биягын стяжка кылып жасап келтирип аласыздар. Бул мына там, буюрса, арт жагында место бар. Бул жактан көрсөтүп коелук арт жагынан. А бул жактан да кирсе болот экен, кенен место бар экен, бир чоң КамАЗ бата турган место бар экен, туугандар. Ушундай жакшы экен, лоток бар экен суу кете турган. Эми ана көрүп аткан, мына үйгө да суу кирген, бул жакта кудук бар. Анан үйгө да таза суу кирген, таза суу бар. Өзү да сонун жакшы көчөгө, тынч көчөгө жайгашкан экен. Сурагандар көп экен мындай. Анан просто реклама кылсак, ошо реклама аркылуу да көрбөгөндөр көрсүн деп тартып атабыз бул үйдү. Так, сурап аткандар аябай көп экен. Анан көбүнчө ошол сарайлар бар, аткана экен да көбүнчө. Азыр огород жагын көрсөтүп берейин. Бул жакта да сарайы бар, койгана, уйгана, аткана, ошо баардыгы даяр экен да келген кишилерге. Бул жака кирсек, огород бул жак. Эми малдарын кой берип койгон экен. Мына бул жакта ушул жакшы экен, полный тосулган тегерегин баары, мал чыкпайт, бирөөнүкүнө да кирбейт да. А ушундай жаңгактар бар экен бул жакта. Анан огород кыласыздарбы же постоянно мал багасыздарбы, өзүңүздөр билесиздер. Бул жерди, жер жакшы, күчтүү жер экен да. 7 түп жаңгак а, о, салып турат 7 түп. Мына көрүнүп атат. Биягында да үй бар. Жаңгакка бай жер экен да. Бул жактын баары эле жаңгак экен да, жакшы экен. Анда жаңгак бизнес кылсаңыздар да болот экен бул жакта, жакшы экен. Анда жыгачтан сала берген экен да мурдачы ардекелерди. Бул жакта жакшы экен анда, материал кылам десеңиздер. Бул жагын өтсөк, бул гараж. Анан гараждан кийинки бул неме экен, баня. Бул жагыбызда баня экен, баняга түшкөндөргө жакшы да. Анан бул жакта койгана дейсизби ону? Бул койгана экен, бүт мына баары жыгачтан салынган. Бул жак болсо койгана кылса болот бул жакты деле. Анан чөп жыйнап койгон экен. Анан аткана, уйгана көп экен иш кылып. Ачып көрсөтүп коюңуз. Анан бул акырлары менен экен, баардыгы даяр, өтө жакшы. Бүт мындай шиферлар менен жабылган, баардыгы бекем. Анан бул жагы болсо, ачып эле ак жактан, бул жемкана э? Жемкана. Жемкана экен. Нары жагы да атканабы? Аткана, аягында астоолору менен. Аштоолору менен. Келип мал баккандарга сонун экен да, баардыгы даяр экен да. Анан үй трехбаскабы? Үй трехбаска. Жакшы экен. Крышасын көрсөтүп кой. Крышасы негизи жакшы крыша да булар, алмаштырбай суу кирбейт да үйгө эч кандай. Жакшы крышалар да булар. Анан үйгө суу кирген, мотор салынган бул жака. Мал сугарганга да өзүнчө насос экен бул жакта. Үйгө киргенде өзүнчө, туугандар. Баардыгына шарттары жакшы экен. Анан келип өзүңүздөр дагы бузуп там кыласыздарбы, эмне кыласыздар, чыгып. Чоң там экен мынау э? Чоң там, 12 10. 12 10бу? Ичинде стройкалары болуптур, эми ичин көрсөтпөй эле коелук э. Өзүңүз сурандыңыз. Мына сыртынан баардыгын тааныштырдык сиздерге. Көчөнү да тааныштырдык. Баасына келсек, баасы 5,5 миллион сом сурап атат, туугандар. Телефон номери экранда, ошого байланышып, анан жактыргандар болсо алып калыңыздар. А так сурагандар, мончага бер деп сурагандар көп экен, действительно. Ошо көрбөгөндөргө дагы көрсүн деп, ушул жарнама кылып чыгарып берип атабыз сиздерге. 1 Май көчөнү, 1 Май 37-номери, бул көчөнү билсеңиздер керек барыңыздар. Ошо кайсы туштан кайрылчу эле центрден келатканда? Ал дагы соцфонддон бери ылдый түшөлү. А, соцфонддон эле. Банктан өтө эле оңго бурулуп, 1 Май көчөсү. Ошол жактан түпсү эле кайрылып туруп келсеңиздер, анан ушул 37-номерге келесиздер, туугандар. Жакшы экен, атканалар да көп экен бул жакта. Сыртында арчалары бар экен, жакшы алчасы бар, ушундай арчасы бар, мындай ак талы бар экен. О, бул буюрса жайында бул жак негизи жаңгагы бар, природа болот экен мындай. Бул байланышкыла экранда турган номерге. Үй жакшы экен, ким алса да буйрусун.